Жаш манасчы айкели Берлиндин борборунда. Президент Садыр Жапаров Берлиндин борборундагы Кыргызстандын элчилигинин аймагында орнотулган жаш манасчы айкели менен таанышты. Кыргызстандын Германиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Өмүрбек Текебаев айкел темирден жасалып, кыргыз чеберлери тарабынан Кыргызстандын аймагында куюлганын айтып берди. Жаш манасчы кыргыз элинин улуттук жүзүн туюнтат. Ал элибиздин тарыхы менен салттарын чагылдырган. Кыргыздын салттуу кийимин кийип, башында ак калпагы бар. 10-12 жаштагы жигиттин жашы кыргыз элинин жаштыгын, рухун билдирет. Мындан тышкары, анын QR код менен тактасы бар. Башкача айтканда, ар бир каалоочу атайын программанын жардамында айкел жөнүндө кеңири маалымат алып, ошондой эле Манас эпосунан үзүндү уга алат. Президент Садыр Жапаров бул айкелдин Кыргызстандын элчилигинде пайда болушун канааттануу менен белгилеп, жаш манасчы келбети элибиздин эркиндигин, энергиясын жана күчүн чагылдырып тураарына токтолду. Бул айкел улуттук символ катары Кыргызстандын тарыхын, илгертен бери келе жаткан маданий мурастарын жана каада салттарын сактап, кийинки мурастарга өткөрүп берүү максатын эскертип турат. Президент Германиядагы кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү менен жолукту. Мамлекет башчысы жолугушууга келген мекендештерге ыраазычылык билдирип, иш сапарынын алкагында пландаштырылган иш чараларга, ошондой эле өлкөдө жүргүзүлүп жаткан реформаларга кыскача токтолду. Берлиндин борборундагы Кыргызстандын элчилигинин аймагында орнотулган айкелдин маанисин белгилеп, Садыр Жапаров улуу Манас эпосу кыргыз элинин жалпы тарыхын, каада салтын жана үрп адаттарын камтыган тарыхый баа жеткисиз булагы болуп саналаарын айтты. Мамлекет башчысы мекендештерге кайрылып, кыргызстандыктар Кыргызстан менен дайыма байланышта болуп, мекенине кошкон салымдарын мындан ары да улана берерине ишеним артты. Өз кезегинде диаспоранын өкүлдөрү суроолорун берип, өлкөдөгү оң реформаларды, атап айтканда, социалдык экономикалык тармактагы өзгөрүүлөрдү белгилешти. Ja, nochmal schönen Dank fürs Kommen. Прежде всего хочу выразить удовлетворение активизации сотрудничества Кыргызстана с Германией, наблюдающейся в последнее время. За короткий промежуток времени нашу страну посетил с официальным визитом федеральный президент господин Штайнмайер. Сегодня в Берлине мы проводим первый саммит Германия, Центральная Азия. На мой взгляд, эта инициатива весьма своевременна. Мы приветствуем установление регионального стратегического партнерства. В Кыргызстан заходит гигантская немецкая компания. Один из ведущих производителей стройматериалов в мире, немецкая компания «Кнауф», планирует открыть в Кыргызстане два завода. Об этом на встрече с Садыром Джапаровым в Берлине сообщило руководство компании. На первом этапе в Чуйской области будет построен завод по переработке гипса. Позже планируется открыть завод на юге страны. Здравствуйте. Салам алейкум. Präsident, freut mich, Sie kennenzulernen. Я тоже. Здравствуйте. Уважаемый господин Лоцер, уважаемый господин Брюнхард, весьма рад встрече с вами в Берлине и возможности обсудить вопрос сотрудничества компании «Кнауф» с Кыргызстаном. Мы очень рады вашему высокому намерению открыть у нас завод по производству строительных материалов. Строительная индустрия имеет стратегическую важность для инфраструктурного развития Кыргызстана и достижения его экономических целей. В текущих реалиях, когда в Кыргызстане происходит строительный бум, данная сфера приобретает особую актуальность в нашей стране. С момента моего вступления в должность главы государства перед отраслевыми государственными органами мною были поставлены конкретные задачи. по активному привлечению иностранных инвестиций в экономику страны, обеспечению их безопасности и защиты. Сегодня мы в Кыргызстане создаем все необходимые условия для сбалансированного сочетания финансовой привлекательности и уверенности в надежности инвестиционного климата. Мы заинтересованы во вхождении в Кыргызстан крупных компаний Германии, таких как Knauf. Мне вдвойне приятно и весьма отрадно, что наш соотечественник господин Блюмхарт будет непосредственным участником реализации проекта в Кыргызстане. Уверен, что богатый руководящий опыт и высокие профессиональные качества господина Блюмхарда будут способствовать ускоренному решению всех вопросов. Мы с господином Блюмхардом неоднократно встречались и обменивались мнениями по данному вопросу. Немаловажным фактором являются передовые оборудования и новые технологии, которые использует в своей работе компания Knauf. Убежден, что применяемые вашей компанией современные высокоэкологичные технологии позволяют осуществить свою будущую деятельность в Кыргызстане с минимальным ущербом для окружающей среды. Как мне известно, специалисты вашей компании были в Кыргызстане и обследовали интересующие вас месторождения гипса. В этой связи мы готовы в реализации проекта по строительству завода по производству строительных материалов с возможностью переработки гипса в Ошской и Чуйской областях. Уверен, что открытие завода и развертывание производства вашей компании в Кыргызстане будет активно содействовать созданию рабочих мест и переносу передовых технологий в нашу страну. Уважаемый господин Кноцер, уважаемый господин Блюмхарт, представителями компании Knauf ранее было озвучено о заинтересованности в разработке кремниевых и каолиновых месторождений. Полагаю, что в дальнейшем вами будет рассмотрена возможность реализации проекта по открытию завода по изготовлению плит из каолина. Данную инициативу мы однозначно поддержим и окажем необходимое содействие. Также предлагаю рассмотреть возможность локализации производства на территории Кыргызстана с дальнейшим расширением и организацией цепочки поставок в страны ближнего и дальнего зарубежья. В данном контексте наше членство в Евразийском экономическом союзе и статус ВСП плюс, уверен, должны также оказать для вас поддержку и придать импульс для ведения нашей совместной работы на исключительно взаимовыгодных условиях. Убежден, что подписываемый сегодня меморандум между Национальным агентством по инвестициям при президенте Кыргызской Республики Кочкордогу Семиз бел айылында Кыргызстандын мамлекеттик туусун көтөрүү каадасына жана Ормонхандын 230 жылдыгына карата эстелик ачылды. Президент Садыр Жапаров ачылыш аземине катышып, Ормон Ниязбек уулу бытыранды кыргыз урууларын бир хандыкка бириктирүү демилгесин көтөрүп, ханша айланып, жоопкерчиликти өзүнө алганын белгиледи. Бул окуяны Кыргыз хандыгынын түзүлүшүн, кыргыз мамлекеттүүлүгүн калыбына келтирүүгө эң орчундуу окуя катары кароого болот. Эл оозунда Ниязбектин Сегизбек, Телегейи Тегизбек деген сөзүнүн айтылып калышы эле бул даңктуу инсандын берген тукумдун даңазасын билдирип турат деп эсептейт президент. Ошондуктан Ормон хан атабыздын кыргыз элинин эгемендиги үчүн жасаган эрдиги менен өтөгөн эмгеги татыктуу бааланышы керек деп эсептейт. Ормон Ниязбек уулу 1790, 1854-жылдары кезинде кыргыз урууларын бириктирүүгө көп күч жумшаган. Көздөгөн максатына жетиш үчүн 1830, 31-жылдары Солтоо, Сары Багыш, Бугу, Саяк, Черик жана башка уруулардын өкүлдөрүн Кокон ханынын элчилеринин жер ортосу аталган Орто Токойго атайын жыйынга чакырып, хан көтөрүлгөн. 1842, 1843, 1851-жылдары Ысык Көлдөгү Курткадагы, Чүйдөгү Кокон бийлигине соккуруп, чептерин талкалаткан. 1847-жылы Кенесары баштаган казактын кошуну кыргыздарды басып алуу үчүн жортуулга чыккан. Ормон хан армиясы менен казак ханы Кенесарыны жеңип, кийин кыргыз манабы Ормон хан анын башын Орусияга трофей катары жөнөткөнү айтылат.